Жакындан бери иштейт Сыйгак мырза, молодой специалист. Менимче, ошол буюрса, 1-2 жылда өсө турган жигит. Анан сөзсүз ушул зомбулук боюнча дагы бул Бакыянын айыл өкмөтүндө жакшы результаттар бар да. Ушулардын айыл өкмөтү жакшы иштешет бул боюнча. Анан мен өткөндө биринчи обменный визитте биз Ноокендин Арал айылына барганбыз. Айыл өкмөтүндө айыл өкмөт башчысы өзү КПДСтин эме жетекчиси да. Анан өзү кабыл алып, абдан жанагы акимчиликтен зам акимдер келип кошуп, анан обл администрациядан да кошулушуп, ошол биздин обл администрацияда да бизди кабыл алышкан да. Кабыл алышып, анан баардык мындай баардык жактын эмелерин, тажрыйбаларын угушту да. Угуп, анан алар дагы ушул кээ бир элдин ичиндеги мындай жетишпегендиктерди айтышты да. Ушундай, ушул боюнча дагы иш жүргүзүш керек.